COVID-19 жөнүндө тараган жалган кабар, ушак кеп коркуу сезим туудурат. Алар калкты дарыгерлердин тез жардамынан качып, өз оорусун жашырууга түртөт. Бизге COVID-19 илдетин жеңүү үчүн беш эреже. Келгиле, илдетти ачык талкуулоого мүмкүнчүлүк бере турган тилектеш, ак пейил жана ишенимдүү чөйрө түзөлү. Айланаңарга өзүңөр жана оорудан айыгып чыккан адамдар жөнүндө айтып берели. COVID-19 жөнүндө маалыматты апыртып айтуудан жана жалган имиштерди таратуудан алыс бололу. COVID-19 учурунда жардам көрсөткөн адамдарга урмат сый менен мамиле жасайлы. COVID-19дун алдын алуу, өз учурунда аныктоо жана дарылануунун маанилүү экендигин эсибизден чыгарбайлы. COVID-19га чалдыккандарга кайрымдуу мамиле жасайлы. COVID-19ду бирге жеңебиз.